Түз эфирде кабарлардын жыйынтыктоочу чыгарылышы кызматыңыздарда Ажина Досунбетова саламатсыздарбы. Бир үздүү адаттагыдай эле негизги темалардын түрмөгү менен баштайбыз бүгүнкү программада. Альтернативдик кызмат өтөгөндөр эми прокуратура органдарына кабыл алынат. Бардыгы армияга барып келиш керек. Бардыгы это обязанность. Армияга барып келесиң деп серьёзный жумуштар бериш керек эмес. Ош шаарына нан сүт павильондорун куруу кечеңдөөдө. Биз тийиштүү органдарга кат негизинде архитектура башкармалыгына көрсөтүүгө кат жөнөттүк. Эми Кыргызстанда ыкчам консультативдик медициналык жардам көрсөтүү бөлүмү ачылат. Медициналык мекемелерге жеткизүү же болбосо ошол жака келип кеңеш берүү болуп эсептелет да. Казакстан Республикасынын президенти Нурсултан Назарбаев бүгүн иш сапары менен Кыргызстанга келди. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмүнөн кабарлашты. Казакстандын президентин Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаев тосуп алды. Иш сапардын алкагында мамлекет башчылары кыргыз-казак кызматташуусунун алкагында актуалдуу маселелерди талкуулашат. Ошондой эле Атамбаев менен Назарбаев Чыңгыз Айтматов атындагы Рух Ордо маданий борбору менен Ак жол контролдук өткөрмө пунктунун ортосундагы телекөпүрө аркылуу мамлекеттик чек аранын кыргыз-казак участкаларындагы бажы контролун алып таштоо аземине катышат. 1 сентябрдан тартып дарыканаларда кээбир дарылар рецепт менен гана сатылат. Дары менен камсыздоо жана медициналык техника департаменти республикалык саламаттыкты сактоо уюмдарынын жетекчилерине сентябрга чейин дарыгерлерде дары жазып берүү үчүн атайын бланктар менен толук камсыздоону эскертти. Аптека уюмдары дарыларды атайын LC1 жана LC2 бланктарына жазылган рецепт боюнча гана бериши керек. Дары менен камсыздоо жана медициналык техника департаментинин директорунун орун басары Жаңыл Азырдын айтымында дүйнөдө антибиотик резиденттүүлүгү боюнча маселе курч болуп жатат. Ошондуктан рецепт менен гана антибиотиктерди сатууну жөнгө салуу үчүн рецепт бланктарынын формасы жана структурасына өзгөртүүлөр киргизилди. Бирок бул система аябай мыкты деп айта албайбыз, ошентсе да кандайдыр бир көзөмөл жүргүзүүгө мүмкүндүк болот, деди ал. Альтернативдик кызмат өтөгөндөр эми прокуратура органдарына кабыл алынат. Мындай мыйзамга президент Алмазбек Атамбаев өткөн жуманын аягында кол койду. Талдоочулар болсо альтернативдик кызмат өтөгөндөрдү жогорудагы жумуштарга кабыл алуу туура эмес деп баалашат. Алардын ырасташынча аскердик милдетин альтернативдик жол менен аяктагандар прокуратура органдарынын жана мекемелердин талаптарына жооп бербейт. Президент Алмазбек Атамбаев мамлекеттик кызмат жана прокуратура жөнүндө мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизген мыйзамга кол койду. Күчүнө киргенден тартып альтернативдик кызмат өтөгөндөр күч органдарына кабыл алынат. Мыйзам ден соолугуна байланыштуу альтернативдик кызмат өтөгөндөрдүн прокуратура органдарында жана мекемелеринде кызмат кылуусуна жол ачуу максатын көздөйт. Мунун негизги зарылчылыгы бар болчу. Эмне дегенде альтернативдик кызматты өтөгөндө ал жанагы ден соолугуна байланыштуу алууга болбойт. Жана үй бүлөлүк шарт менен альтернативдик кызматты өтөгөндөргө ошол укук коргоо органдарына аскер кызматына алууга укугу бар. Анын кызмат кылууга алууга болот. Ошондой сиз айткандай мыйзамда кабыл алынган. Коргоо министрлигинен кошумчалашкандай, жаңы мыйзамга ылайык ден соолугуна байланыштуу альтернативдик кызмат кылгандар прокуратура органдарына жумушка кабыл алынбайт. Ал эми үй бүлөлүк шартына байланыштуу альтернативдик кызмат кылгандар менен аскердик мөөнөттү аяктагандар тең укуктуу боло алат. Айрым жарандар аталган кызматтарга аскердик милдетин толук өтөгөндөр гана кабыл алынышы керек деген ойлорун билдиришет. Бардыгы армияга барып келиш керек. Бардыгы это обязанность. Армияга барып келбесең да серьезный жумуштарды бериш керек эмес. Эми армияга барбагандардын саны көбөйөт да. Какой то чыныгы патриоттор барат, баарыбыр түшүнүгү бар балдар обязательно барат, алар өздөрү барат военкоматка. Анан кийин баягы ушу мен милицияга өтө албай калам, айласы жок барган балдар уже сүйүнгөн боюнча барбай калат да. Аскер комиссариатынын маалыматы боюнча акыркы жылдарда өз каалоосу менен аскерге баргандардын саны өскөн. Талдоочулар кабыл алынган мыйзам күчүнө кирсе мекенге кызмат кылгандар кескин кыскарат дешет. Ошондой эле альтернативдик кызмат кылгандар жогорку кызмат орундарынын талаптарына жооп бербейт.
baya memleket tarafından çektelgen akçanı tölüp koyuyla anan askerlik biletini alıp bayağı alternatif hizmetli büttü degen askerlik biletini algandan keyin bayağı kural jaraktardı bilbeydi, askerlik ustalıktardı jakşı bilişpeydi. Oşon üçün bayağı askerlik küç strukturalarına hizmetka alganga men ойлойм туура эмес. Дүйнөлүк практикада альтернативдик кызмат өтөгөндөрдү күч түзүмдөрүнө кабыл алуу мүмкүнчүлүгү жок. Мындай шартты жаратуу менен коррупциялык схеманы күчөтө өздөйт талдоочулар. Жаңы мыйзамга ылайык акчалуулар аскердик билетти сатып алып, жумушка орношууну көздөп калышы ыктымал дешет. Бечара кембагалдардын балдары 25 миң 30 миң төлөп барып, армиядан альтернативдүү аскер билетин алганга мүмкүнчүлүгү деле жок. Биз дагыл болсо багыл коррупциялык схемада жүргөн офицерлерди же болбосо күч блокторундагы адамдарды эми баягы акчаны жакшы көргөн оңой жол менен барып алып биздин тагдырыбызды чече турган азаматтар менен толуктаган турабыз. Мамлекеттеги тартиптин болушуна өтө кооптуу мындай жакшы жагдай түзбөйт деген ойдомун. Мыйзам Жогорку Кеңеш тарабынан 2015 жылдын 26 июнунда кабыл алынган. Ага өлкө башчысы 7 августта кол койду. Мыйзам расмий жарыяланган күндөн 10 күн өткөндөн кийин күчүнө кирет. Адина Досунбетова, Зайра Абдукеримов, Ынтымак. Башкы прокуратура парламенттик шайлоого көзөмөл жүргүзөт. Өнөктүктү өткөрүүдөгү мыйзамдуулукту камсыз кылуу максатында атайын штаб түзүлгөнүн бүгүн кабарлашты. Штабты башкы прокурордун биринчи орун басары Кылычбек Токтогулов жетектейт. Максат мамлекеттик органдарда кызмат адамдарынын өз бийлигин тигип же бул саясий партиянын кызыкчылыгы үчүн пайдалануусуна жол бербөө. Эгер шайлоодо ошондой учурлар каттала турган болсо, ал аткаминдерлерге карата чара колдонулат. Кыргызстанда кезектеги парламенттик шайлоо 4 октябрда өтөт. Алдыдагы парламенттик шайлоого карата Жалал Абад облусунда сыноо иретиндеги тест жүргүзүлүп бүттү. Облуста жалпы 417 шайлоо участогунан биометрикалык каттоодон өткөн 38 миң адам тестке катышты. Анын 3 миңге жакынынын тизмеси чыкпай калды. Себебин жергиликтүү бийлик өздүк маалыматын июль-август айларында тапшырганы үчүн жалпы базага кирбей калганы менен түшүндүрөт. Биометрикалык каттоодон өткөрүү 15 сентябрда токтоп, ал эми 15 августта шайлоо участкаларында шайлоочулардын тизмеси илинет. Тизмеден чыкпай калган жарандар участкага келип, тактап кетиши зарыл. Мындай так анан мындай бир сапаттуу өтсүн деген маанидеме кылып атабыз. Бирок азыр акыркы учурда мына биз үйүмү кыдырып эме кылгандан кийин уже 4-5% өттү. Кээ бир областтардан биз кичине алдыга эме кылабыз азыркы акыркы маалыматтар боюнча дагы. Бирок мен ойлойм мына Мукак Кусанов айткандай эми Кудай өзү сактасын бизде бир мындай бир так маалыматтар гана жыйналып баягы эмесине чукабай атабыз. Бирок ички тышкы миграцияларды баарын эме кылганыбызда биздин жарандардан бир 5% гана аз өтө элек калды да ошого жетпеген. Түн көчөдө сатылышына тыюу салынып, павильондор ачылмак. Айтылган мөөнөткө аз эле убакыт калганы менен курулушунан дайын жок. Шаардык санэпидемиялык көзөмөлдөө кызматы павильону түшүүчү жер чечилсе, анан ишке ашырылат деп билдиришүүдө. Ал эми шаар тургундары жол жээгинде бейти ачык сатылып жаткан азыктарды иретке келтирүү керек дешүүдө. Кененирээк Жумагүл Закированын материалында. Сүт азыктары мына ушундай ажатканалардын жанында курулуш иштери жүрүп жаткан жайларда сатылып жатат. Бул жерде жалпысынан 20га жакын сатуучу бар. Ош шаарынын борбордук базарында сүт сатуучу атайын павильон бар. Бирок ал жерде сүт саткандар азыраак. Бул жай базардын четирээгинде жайгашып, кардарлар анчейин бара бербейт дешип эл жыш жерлерге сатышууда. Ошондой эле сүт павильону тар болуп сатуучулардын баары батпайт. Бизге эми ушу чаңда отурабыз да. Чаңда отурбастан бизге сөзсүз павильон керек. Андай клиенттер айнып кетет, кээде ысыкта сүйүт айрандар эми ачып кетет, кээде аркага кетет. Бизге таза павильон керек да. Нандар деле сүт сыяктуу көчөдө, чаң жерлерде сатылып жатат. Кардарлар ачык жайда сатылып жаткан нанды алгандан чочулаган менен керек убакта алууга туура келерин айтышат. Алар ден соолукка залакасын тийгизбей иретке келтирсе жакшы болмок дешүүдө. Нандарыбыз ачык жерде турат, сапатка жолук ылайык жооп бербейт. Адамдардын турган шарттары өттө татаал жерде туруп соода кылышат. Бардыгынын ушундай санкиникасы жок. Көчөдө сатылып жаткан нан жана сүт азыктары санитардык талаптарга жооп бербейт. Санитардык көзөмөлдөө борбору күзгө чейин нан менен сүттүн көчөдө сатылышына тыюу салып, павильондор ачылат деген маалыматты май айында билдирген болчу. Айтылган мөөнөткө аз убакыт калган менен курулушунан дайын жок.
азыркы мезгилде сүт павильондун мындай санитар талапка жооп бербегендиги аныкталды. Ал боюнча дагы биз мэрияга сунуш колдодук сүт павильонун башка жакка которууга. И жана сүттү башаламан сатууда ал биздин колубуздан келбейт. Ал көчөдө сатылган сүттөр боюнча правоохранительный органдар, ички иштер башкармалыгы толук жардам берсе, биз аларды толук арылта алабыз дейбиз. Ал эми нан павильонун куруу боюнча кат Ош шаардык муниципалдык мекемесине жиберилген. Азыркы күндө жер маселеси такталып жатат. Жерди тандоо архитектура кызматына жүктөлгөн. Жол боюнда нандарды, сүттөрдү соодап түйүндөрүнө киргизүү, жайгаштыруу боюнча биз тийиштүү органдарга каттын негизинде архитектура башкармалыгына госреестрге кат жөнөттүк. Ал жерден комиссиянын чечимин негизинде корутундулар келгенден кийин мыйзам чегинде иш алып барып каралат. Ош шаардык муниципалдык мекемесинен кошумчалагандай, павильон үчүн жай аныкталары менен дароо курулуш башталат. Курулуш 2 ай аралыгында аягына чыгарууну пландалган. Жумагүл Закирова, Айбек Беделбеков, Ынтымак. Кыргызстанда эски үлгүдөгү паспортторун ID картага алмаштырууга милдеттүү жарандардын саны бүгүнкү күндө 100 миңдин тегерегинде. Бул тууралуу Азаттыкка мамлекеттик каттоо кызматынын калктык каттоо департаментинин директору Дүйшөн Сатыбалдыев билдирди. Сатыбалдыевтин белгилешинче, быйыл шайлоо мыйзамына өзгөртүү киргизилип, Кыргызстандын ичинде 2004-жылкы үлгүдөгү ID карта ал эми чет жакта жүргөндөр жалпы жарандык паспорту менен гана добуш бере алат деген талап коюлду. Ошондуктан 1994-жылкы көк жана 1974-жылкы кызыл паспорттор алмаштырылышы шарт. ID карта 2 аптада жасалат, баасы 170 сом. Өзбекстанды жана Тажикстандын 689 номурдагы жарандарына кыргыз жарандыгы берилди. Өлкө башчы Алмазбек Атамбаев кыргыз республикасынын жарандыгына кабыл алуу жөнүндө жана кыргыз республикасынын жарандыгынан чыгуу жөнүндө жарлыкка кол койду. Бул тууралуу мамлекет башчынын сайтында маалымдалган. Алардын ичинен көпчүлүгү тарыхый мекенине кайткан этникалык кыргыздар Өзбекстан республикасынын жана Тажикстан республикасынын мурдагы жарандары түзөт. Эми Кыргызстанда облустук ооруканалардын ар биринде ыкчам консультативдик медициналык жардам көрсөтүү бөлүмү ачылат. Анда оор абалдагы бейтаптарды ооруканаларга жайгаштыруу жана аларга кеңеш берүү кызматы аткарылат. Бул медициналык жардам көрсөтүүнү жакшыртуу долбоорунун алкагында кийинки жылдан баштап ишке ашырылмакчы. Саламаттыкты сактоо министрлиги быйыл медициналык жардам көрсөтүүнү жакшыртууга багытталган долбоор даярдап жатат. Ал бейтаптарга учурунда жардам көрсөтүп, алардын өмүрүн сактоо максатын көздөйт. Азыр долбоор даяр болуп, коомдук угууларда талкууланып жатат. Долбоорго ылайык, Кыргызстанда облустук ооруканалардын ар биринде ыкчам консультативдик медициналык жардам көрсөтүү бөлүмү ачылышы каралган. Эмнеге жооп берет, кандай иш аппарат, кандай кеңешкелер барат, кандай бөлүмдө жардамды берүү жөнүндө ошол так регламент жок болчу. Ошол негизинде ЮНИСЕФтин колдоосу боюнча ушул ишти иштеп чыктык. Оор болуп жаткан больнойлорду, бейтаптарды кийинки деңгээлге, өйдөгү деңгээл медициналык мекемелерге жеткизүү же болбосо ошол жака келип кеңеш берүү болуп эсептелет да. Ошондой эле консультативдик медициналык жардам көрсөтүү бөлүмдөрүндө тез жардам кызматынын унаасы кеминде 4-төн болушу керек. Ал заманбап тарзда болуп, керектүү аппараттар менен толук камсыздалмакчы. Тез жардам кызматынын унаасында дарыгер, фельдшер жана кеңешчи бейтаптарга жардам көрсөтүп, ошол эле учурда оорусу тууралуу маалыматты жаза келет. Болгон проблемалардын бирөөсү машинелерибиздин абалы начар. Областтык деңгээлдеги же националдык деңгээлдеги бейтапканалар өзүнө алып кетпей койгон учурлар көп кездешет. Эми болсо ушул жолдо биз баарын тактап берип атабыз. Ким чакыра алат бул бригаданы? Бул көчөдө турган эле кишини алып кетпейт. Бул бейтапканада жаткан кишилерди ташып турчу анан консультативдик кээ бирде медициналык жардам берүүгө шартталганда. Мындан сырткары тоолу жана алыс аймактарга оор абалдагы бейтаптарды учак менен жеткирүү жагы каралган. Ал коргоо, өзгөчө кырдаалдар, саламаттыкты сактоо министрлиги жана милдеттүү камсыздандыруу фонду тарабынан биргеликте ишке ашырылат. Долбоордо көрсөтүлгөн иш мерчемдерди жүзөгө ашырууга каржы саламаттыкты сактоо министрлигинен каралат. Ар түрдүү да медицина бул
кымбат нерсе чынында. Эгер де баягы европалык стандартта медициналык каражаттар менен камсыкла турган машиналардын баасы берки бир эсеп менен эле 3 миллион 4 миллион сом тегерегинде турат. Минималдык немесичи. Анан канчалык баягы жогорку технология колдонган медициналык каражаттар пайдаланыла турган болсо, андан да өсө берет да. Долбоор коомдук угууларда талкууланып, оңдоо түзөлөр киргизилип өткөн соң Саламаттыкты сактоо министрлиги жана Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондуна жиберилет. Анда макул деп табылган соң 2016 жылдан баштап көрсөтүлгөн иштер аткарыла башталмакчы. Министрликтин өкүлдөрүнүн билдиришинче, ар бир облустук ооруканага жогорудагы шарттарды түзүү үчүн 10 миллион сом каражат сарталмакчы. Назгуля Хонова, Айбек Беделбеков, Ынтымак. Бүгүн Ош шаарына Кыргыз Республикасынын коргоо министринин орун басары Нургалай Жумаев келип, жергиликтүүлөрдү кабыл алды. Анда Ош шаарынын жана облусунун тургундары түшүлгөн суроолоруна жооп ала алышты. Негизинен аскер кызматында иштеген ардагерлерде пенсия жагынын камсыздоо маселеси көтөрүлдү. Министрдин орун басары Нургалай Жумабаев тургундардын суроолоруна жооп берүү менен бирге сунуштарын да кабыл алды. Максаты аскер комиссариатынын ишин илгерилетүү жана пенсионерлердин көйгөйлөрүн угуу болуп саналат. Социалдык жактан камсыздоо дагы бир негизги вопростордун бири. Ал боюнча азыр бизде үйлөр курулуп жатат. Баткен областында, Ош областында, Чүй областында жана башка областтарда ошол негизги планда бул биздин башкы кол башчыбыздын жетекчиси менен президентибиздин буйругу менен ошол иш-чаралар жүрүп жатат. Жалал Абад облусунда маңзатка байланышкан кылмыштын саны өстү. 6 айдын жыйынтыгы боюнча маңзатка байланыштуу 95 кылмыштын бети ачылып, 873 килограмм мыйзамсыз маңзат жүгүртүүдөн алынган. Бул көрсөткүч өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 15 учурга көп. Азыр маңзатка каршы күрөшүү кызматы кара курайларды жок кылуу боюнча иш-чараларды жүргүзүп жатат. Жалал Абад областык ички иштер башкармалыгынын маалыматы боюнча 6 айда жалпы 873 килограмм мыйзамсыз баңгизаты кармалган. Бул көрсөткүч өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырганда 2 эсе көптүгүн көрсөтөт. Катталган 95 кылмыш иши боюнча сотко тартылган учур жок. Акыркы учурларда Жалал Абад облусунун аймагында баңгизаттарга каршы күрөшүү кызмат тарабынан атайын МАК жана кара курай операциялары жүрүп, 6 ай ичинде баңгизаттарды каршы күрөшүү кызмат тарабынан жалпысынан 873 килограмм ар түрдүү баңгизаттар алынган. Былтыркы жылы 278 килограмм болгондо, былтыркыдан 2 эсе көп баңгизаттары быйыл алынган. Бул боюнча жалпы 95 кылмыш аныкталып. Бүгүнкү күндө областтын аймагында 20 гектар жердеги кара курай салмагы 18 тоннага жеткен маңзат өсүмдүктөрү жок кылынган. Учурда баңгизаттын мыйзамсыз жүгүртүлүүсүнө бөгөт коюу, ага байланышкан кылмыштардын бетин ачуу жана болтурбоо максатында ыкчам иш-чаралар жүргүзүлүүдө. Бардыгын ачат ашет. Алып айттым. Айландырып койдум бак. Күйбөйтөм Жалал Абад облусу боюнча жалпы 607 гектар жерди жапай кара курай ээлеген, анын ичинен 483 гектары Токтогул районунда өсөт. Токтогулда да бул өсүмдүктү жок кылуу иштери жүрүп жатат. Азыркы учурда Токтогул районунун Терек Сай айыл округунда жапай өскөн кара курайларды жок кылып жатабыз. Азыр бул жерден баштадык. Буга чейин Камбар атанын бойлорундагы өскөн кара курайларды жок кылганбыз. Жапай өскөн кара курайдан наркотикалык зат жасалат, гашиш, марихуана. Эскерте кетсек, Кыргыз Республикасынын ички иштер министри Мелис Турганбаев июль айынын башында Токтогул районунда болуп, Жалал Абад областык ички иштер башкармалыгына жергиликтүү тургундар, айыл өкмөттөрү менен биргеликте жапай өскөн кара курайларды жок кылуу боюнча тапшырма берген. Кылымжан Азамат кызы Микель Назарбаев, Ынтымак, Жалал Абад шаары. Чыгарылышыбызды эл аралык жаңылыктар менен улантабыз. Дүйшөмбү күнү Түркиядагы АКШнын консулдугуна белгисиз эки аял тарабынан куралдуу кол салып болду. Чабуул жасаган аялдардын бири полиция тарабынан колго түшүрүлгөн. Маалым болгондой, кармалган аял 51 жаштагы Түркиянын жараны экендиги аныкталган. Атышуудан эки тараптан тең жабыркагандар болгон эмес, ошол эле учурда Стамбул шаарынын башка аймагында да полиция мекемесинде жардыруу катталып, бул эки чабуулдун бири бирине кандай катыштыгы бар экендиги боюнча полиция иликтөөнү баштады. Дүйшөмбү күнү Түркиянын Стамбул шаарында АКШ элчилигине белгисиз эки аял тарабынан кол салуу болду. Алардын бири полиция тарабынан колго түшүрүлгөн. Бул тууралуу шаар бийлиги кабарлады. Окуядан соң кырсык болгон жер курчоого алынып, күч органдары кылмышка шектүүлгөн экинчи аялды издөөгө түштү. Эки тане сивил баян,
Эки аял азык түлүк салуучу баштыктарды көтөрүп баратышкан. Тарсылдаган үндөр угула баштаганда терезеден карасак, курал кармаган бир аял жашынып отуруптур. Экинчиси тартип сакчыларына жана консулдукта иштеген кызматкерлерге карата 4-5 ирет ок чыгарды. АКШ департаментинин маалым болгондой, атышуудан кызматкерлерден жабыркагандар болгон эмес. Биздин Стамбулдагы консулдугубузда атышуу болду. Кагылышууда кызматкерлерибизден жараат алгандар катталган жок. Азыр биз Түркия бийлиги менен биргеликте иликтөө иштерин баштадык. Жергиликтүү маалымат булактарында кабарлангандай, кармалган аял 51 жаштагы Түркиянын жараны экендиги аныкталган. Ошондой эле ал өлкөдө тыюу салынган уюмдардын мүчөсү деген айып менен жаза мөөнөтүн өтөп чыкканы тастыкталды. Кийинчерээк АКШ консулдугуна кол салууну кармалган аялдын катыштыгы бар деген террористтик уюм тарабынан уюштурулганы маалым болду. Мындай антиамерикалык топтор АКШ менен Түркияда террористтер деп белгиленет. Түркиянын күч органдары акыркы айларда өтө каттуу даярдыкта турушат, анткени өлкө бийлиги тарабынан терроризмге каршы согуш жарыяланган. Андан бери Түркия Сириядагы ислам мамлекети тобуна, Ирактагы күрдтөргө карата аба соккуларын жиберип келет. Консулдук менен Стамбулдун башка аймагындагы полиция мекемесине жасалган чабуул бир эле маалда катталды. Андагы полиция мекемесинде автоунаага коюлган жарылуучу зат колдонулган. Натыйжада 10 адам жараат алып, алардын 3 аскер кызматкерлери болгону маалым болду. Эми Колумбиядагы окуя тууралуу сөз кылабыз. Колумбиянын Меделин шаарында жыл сайын өтүүчү гүлдөр фестивали быйыл да шаарды тонналган гүлгө толтурду. Жогорку деңгээлде өткөрүлүп жаткан парадка катышуучулар өз фантазияларына жараша түрдүү көлөмдөгү гүл жасалгалары менен келишкен. Муундан муунга калтырылып келаткан гүл майрамына коңшу аймактардан да катышуучулар чакырылган. Шаарды жыпар жытка бөлгөн гүл фестивали туурасында кезектеги материалда сөз болот. Колумбиянын Меделин шаарында гүл фестивали өткөрүлүүдө. Шаар тонналаган гүлдөргө толду. Мында роза, хризантема жана гвоздика гүлдөрү бар. Ар жылы ушул маалда Меделин эң масштабдуу жана эң кооз шаарлардын бирине айланат. Ар бир катышуучу өзүнүн композициясын алып келген. Качандыр бир кездеги колониялык мезгилде үстөмдүк кылып турган тарапка жергиликтүү жашоочулар ушундай себетчилерде салык төлөшчү. 50-нчү жылдары өлкө кулчулуктан бошотулган. Азыр тургундар бул себетчилерге гүл толтуруп көтөрүүдөн баш тартышпайт. Жашы улгайган адамдар көлөмү бир аз кичүүрөк жасалгаларды алып баратышат. Ал эми жаштар гүлдөрдүн кооздугу боюнча эле эмес, алардын чоңдугу боюнча да ат салышат. Эң чоң жасалга 90 килограммга жетет. Бирок мында гүлдөрдүн куралышынын мааниси бааланат. Менин композициямдын мааниси жаш балдарды, өсүмдүктү, жаныбарларды жана жашоону сүйүүгө үйрөтү. Ар бир ата-эне өз баласын окууга жиберерден мурда ушул маселени биринчилерден болуп үйдө үйрөтүшсө дейт элем. Мындай жыпар жыттуу парад Меделин шаарында 58-нчи ирет өтүп жатат. Ага коңшу аймактардан да флористтер чакырылган. Биздин үй бүлөнүн атынан 3-нчү муун катышып жатабыз. Буга чейин чоң ата чоң энелерибиз келишчү. Андан кийин таякелерим, эми болсо мынтип мен катышып жатам. Колумбиянын салкын аба ырайы гүлдөрдүн бир нече түрүн өстүрүүгө ыңгайлуу. Ал гүлдөрдү бүт дүйнөгө жиберүүчү Голландиядан кийинки өлкө болуп саналат. Мына ушундай жагымдуу кабар менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Эгерде сиздин да кандайдыр бир социалдык көйгөйүңүз же чечилбеген маселеңиз болсо, Ынтымак телеканалына кайрылсаңыз болот. Байланыш телефону 201-76. Чыгарылышыбыз Ынтымак сайтында да жайгаштырылды. Өлкөнүн орчундуу окуялары жана алам алкагындагы акыркы кабарларды Ынтымак чекит кежи сайтынан окуп, онлайн режиминде уксаңыз болот. Эми кесиптешим сиздерди аба ырайы тууралуу маалымат менен тааныштырат. Жашообузду жалангана жакшы жаңылыктар коштосун. Саламатсыздарбы? 12 августка алынган аба ырайы маалыматы менен таанышып алыңыздар. Кыргыз гидрометинин берген маалыматы боюнча эртең жамгыр жашы күтүлбөйт. Батыштан сокон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге чейин жетет. Абанын температурасы түнкөсүнчү областында 14-19, күндүзү 30-35 градус. Талас областында түнкөсүн 8-13, ал эми күндүзү 27-32 градус. Ысык Көл областында түнкөсүн 7-12, ал эми күндүзү 21-26 градус.
градус. Нарын облысында түнгүсүн 6-11, ал эми күндүзү 21-26 градус. Баткен облысында түнгүсүн 14-19, ал эми күндүзү 30-35 градус. Жалабат облысында түнгүсүн 14-19, ал эми күндүзү 30-35 градус. Ош облысында түнгүсүн 14-19, ал эми күндүзү 30-35 градус жылуу болот. Бишкек шаары боюнча барайынын болжоо 12 августта жаан-чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы 4-9 метрге чейин жетет. Абанын температурасы түнкүсүн 15-17 градус, ал эми күндүзү 31-33 градус. Ош шаары боюнча барайынын болжоо эртең Ош шаарында жаан-чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы 4-9 метрге чейин жетет. Абанын температурасы түнкүсүн 14-16 градус, ал эми күндүзү 32-34 градус болот. Сиздер эртеңки күнгө алынган аба ырайы маалыматы менен тааныштыңыздар. Аны менен мен Райхан Орозбекова тааныштырдым. Саламат алыңыздар.